Ассаламу алейкум, мекендештер! Бүгүн орозонун акыркы күнү, бүгүн Арапа, эртең орозо айт майрам. Баарыңыздардын келе жаткан орозо айт майрамыңыздар менен! Мен азыркы турган жерим Чикаго, Джулет Electric Motors деп турат. Ушул жерде развал схождение жасайт. Кимде ким тракторго жасаткысы келсе, ушул жака келсеңиздер болот. Мына турган зданияда жасайт. Мен азыр машинаны ушул жерге алып келдим. Машина сонун болуп калыппы, жуудуруп, тазалатып, артында момундай жүгү бар. Азыр прицепти чечип атам, могу жака прицепти чечип атам азыр бурап. Кечээ күнү келатканда, билесиңер, буга чейин мен дөңгөлөктүн бир эмес, эки жолу баллону жарылган. Кечээ келатсам, могу дөңгөлөк жарылып калыптыр. Анан баягы жанагындай швега менен баягы тыгып койчу, жучок тыгып коелу десек, ортосунан мындай жеринен чоңураак жырылып калыптыр да. Анан консультацияга келсем, болбойт дейт. А эмне кылабыз, эмне кылабыз? Анда бөлөк баллон коелу десек, бөлөк окшош баллон жок. Анан төрт момдой бэушный баллон койдум 100 доллардан. 100 доллардан мондой төрт, жаз келгенде мондой липучка баллон койдум, Гудиер экен. Артына төрттү ушундай окшош, анан алдыңа дагы экини коюп койдум. Мондой болгон эки баллон коюп койдум. Мурункунун размери бир аз кичинерээк болчу, 240ка 75 эле, бул 235ке 80. Иши кылып мындай баллонду койдум. Келе атсам, алдыңкы дөңгөлөк, мына водительский жагы, шопур жагы, алдыңкы дөңгөлөк тросу кетип калганбы, монтип ат мөңкүйт го баягы, ошентип эле мөңкүп кетти. Жолдо келе атсам, мөңкүп кетти. Анан түшүп карасам, бир жерине мык кириптир, ошол жерден чыгып атыптыр. Анан баллондун мондай эмнеси өзгөрүп калыптыр, баллон жөн эле жыланга окшоп калыптыр. Айдасам, мөңкүйт жана ат аксап баскандайчы. Мынакей, артына мондай баллон койдум. Эски баллондору мына, буларды запаска кылабыз деп салып алгам, мындай болуп калган өзү. Жаз келгенде мындай липучка коюп койдум. Жазы менен, кышы менен, жазы менен мындай летнийде жүрүп, жаз келгенде кышкыны койдум. Анан дагы азыр үзгөн атам. Кызык жагдай, мен бүгүн орозонун акыркы күнү жана мына машина менен иштеп аткан бүгүн дагы акыркы күнүм. Бул машинаны азыр эки алдына жаңы дөңгөлөк койдурам. Эки алдына жаңы дөңгөлөк койдуруп, развал кылдырып, машинаны жууп тазаладым. Азыр ээсине өткөрүп берем буюрса. Ушул жактан азыр развалды кылып чыккандан кийин, могу жүктү алып барып таштап, анан машинаны өткөрүп берем буюрса. Мондой болгон эле угольниктер экен. Эмне угольниктер, билбейм, вешалкага окшогон эле бир мондой төрттүү угольник экен. Ошондой, достор. Эмне үчүн машинаны өткөрүп берип атасың деген суроолор туулушу мүмкүн. Мен бөлөк машина алып атам, бөлөк машина айдайм буюрса. Алдыда кийинки видеолорду бөлөк машина менен көрөсүздөр деген үмүттөмүн. Азыр видеодон алыстабай турсаңыздар, эки алдына жаңы баллон коем. Канчадан коем, канчага коем, ошону дагы айтам. Анан развал схождения, баллон, машина бир жака тартып атат, баллондун чекесин жеп коюп атат. Анан көпчүлүк айтат, артынан жүк басканда алды көтөрүлүп калып, анан чекелерин жеп коюп атат дейт. Билбейм, развал жасатып кое берели. Көпчүлүгү сурайт, машинаны урдуңузбу депчи. Жок, муну мен урган эмесмин. Буга чейин ушундай болгон. Кудай сакта, мен эч жерине эчтеке кылган жокмун, баары жакшы. Могу жери дагы башка бир бала уруп алган, бул жерин дагы мен эмес. Иши кылып ушундай. Могу дөңгөлөктөрдү болсо алып барып коюп койсок, буюрса, кереги тиет. Монун размери могу жакта турат, мынакей, 245ке 75ке 17 да. Анан бул болсо 235ке 80 17, өзүнүкү родной ушундай. Анан кечээ келатканда жолдо түнү жарылды. Запасканы койдум. Запаскасы моундай зимний баллон экен өзү, мындай болгон зимний, аябай жакшы экен да, протекторлору жирный. Өзүнүн запаскасы мунун көпчүлүгү билбейт экен. Баягында бир врачка запаскасы жок деп эле вулканизация издеп жүрө бериптир. Мунун запаскасы бар, мунун запаскасы мына астында турат. Муну сиздерге мен көргөзөйүн азыр, кайсы жерден кандай чыгышын да көргөзүп коеюн. Мына жерде тешик бар, ушул тешиктен бурасыңар, трос менен ылдыйга түшөт. Бунун ключү. Алдыңкы сиденьянын астында мынандай болгон ключтөр. Бул эмне болгон ключ деп башыңар жетпей атса, мондай болгон ключ. Могул башы менен саясыңар. Анан могул башы, бул эң акыркы часть, мына эң акыркы часть. Мына окшогон насадкаларына мондай төртөө бар, могулар түшөт. Анан муну болсо кантип бурайбыз десеңер, мына турган баллон ключтүн азыр мына ортосу тешик, мына ортосу тешик. Ошону мынакей могу мондай болуп түшөт, мындай болуп түшөт. Мондай болуп түшүп туруп, анан кийин жанагы жерге салып туруп, мондай болуп буралат. Түшүндүңөрбү? Ошондой, билбегендер үчүн. Окуусу ушундай машина Кыргызстандан келип эле пешенеңерге ушундай трак буйруп калып отуруп калчу болсоңор, дөңгөлөгүңөр жарылып калса, кантип бошотом, дөңгөлөгү каякта же болбосо маякта бир врачка окшоп билбей жүрбөстөн, могу жактан бошотосуңар, могу тешиктен саясыңар. Түшүнүктүү болду окшойт, э? Ушундай, достор. Көтөрдүм, эми алдыга айдайбыз. Азыр могу жака алып кирем. Полицейскийлер дагы баллон жасатканы келген окшойт. Мынакей, мына караш тууган жасайт окшойт, мастери ушу окшойт, мастери. Мынакей. Прицебин үзүп койсом, мына ошогон килтейген машина болуп калат. Могулар дөңгөлөктөр, дискалары хром. Мындай болгон фаркоп турат ичинде. Ушундай болгон жер экен. Жамгыр жаап келди. Жаңы дөңгөлөк 620 доллар болот экен. Бүгүн жок дейт, эртең келет, күтөсүң дейт. А күткөн убакыт жок. Анан могу эски дөңгөлөктөрдөн эле кайра эки состояниясы жакшыраагын салдырып коеюн деп атам. Кайра эле алдыначы размери окшош болуш керек да. Бир жагын салдырып койсок, бир жагы размери бул 235ке 80 болуп калат. Могу жагычы, нары жагы запаска. Ошон үчүн мурунку эски дөңгөлөктөрү деле жакшы, алып алган болчумун. Ошондон экөөнү, могу экөөнү азыр мына болсо мурункулары монтип жеп койгон да, бир жак развал жокчу. Көрдүңөрбү, могу жеп койгон эки алды. Азыр могу аркасында жүргөн экөөнү алдына салдырсам, развал кылдырып койсок болду, кетебиз. Жамгыр сонун болуп, жамгыр жаап келди. Баардыгы эле кыргыз беле американецтер могу алдына кичинекей размерди салып бербейбиз деп болбой коюшту. Анан азыр мен өзүм айдап кирем дейт. Азыр машинаны бердим, могул жака айдап кирип, жасап алып чыгабыз, сен могу зал ожиданияда отуруп турасың дейт. Макул деп бердим, азыр кирип кетти. Азыр муну жасап чыккандан кийин бөлөк шиномонтажга барабыз дагы, эки алдыңкы дөңгөлөктү салдырабыз. Мен болсо мынага кирип алыптырмын, наркыда жасайт экен. Бул жакта дөңгөлөк алмаштырам деп киргем да, булар алмаштырбай коюшпады дөңгөлөктүчү. Мейли, азыр могу жерде зал ожиданиясы бар экен, күтүүчү залы, ушул жакта отуруп турайлы. Ушундай жаан жаап токтоду. Сонун погода, сонун болот, шамал болот, шамал бир аз. Күн жылуу эле, бирок мындай жер экен, ушул жерге келип алмаштырсаңар болот. Эки дөңгөлөктү 621 доллар дейт. Ал дагы эртең келет экен, күткөнгө убакыт жок. Машинасын тапшыралы. Машинаны алдын эмне кылды эле, машинаны развал кылды. Развалдын баасы 116 доллар 59 цент болду. Мынакей, нелерди кылгандарын эмне кылып коюптур, көрсөтүп коюптур. Ошо, достор, азыр мен машинаны алып чыгып берди. Прицепти улаган атам, арты менен келип токтодум. Азыр прицепти улап, олорун көтөрүп түшүрүп, машинаны могун жеткиргени барайын. Андан кийин жеткирип, машинасын тапшырайын. Мен кирип развал кылып аткан учурда тартайын десем, булар мени киргизбей эле, өздөрү мени могу күткөн залда отуруп тур дешип, өздөрү кирип кетип, жасап алып чыгып беришти. Ошондой, достор. Мынакей, бушный баллондорду да салып алдым, биягын уладык. Азыр буюрса, иншалла, кетебиз. Ошондой келдим. Буюрса, мынау. Сол жакта көрүнүп турган зданияга түшүрөт экенмин азыркы жүктү. Бул Кочкорбай менен коштошуу, акыркы жүк. Ал жерден буюрса, ал жерден бурулуп кирип түшүрүп берсек, кутулабыз да, Кочкорбайды дагы өткөрүп беребиз. Мына жаңы курулуп аткан склад экен да, ушул складка алып келдим да азыркы темир тезекти, могу угольниктерди. Эмне болгон темир, билбедим, бирок мынакей азыр анау Бобкат чакырып атты. Мынакей, Бобкат чакырып атты, кол булгап, мына жака токто деп атат меничи. Ушул жерден түшүрүп алат экен. Мына жака жакыныраак токто дейт, мына кара асфальтный линияга токто деп атат да. Азыр алдыраак айдап туруп, аркага берип коебуз, буюрса. Ушундай түшүрүп баштадык. Буюрса, Бобкатты коюп келип, мондай погрузчигин айдап келди. Тез тез чечип берейин, шап шап түшүрөйлү, анан ремендерди жыйнайбыз дагы, кетебиз буюрса. Булар түшүргөнгө чейин мен болсо ремендердин баардыгын жыйнап салып койдум. Мына жака аккуратный кылып, топ баардыгын салып, бул жака топтоп койдум, эчтеке калбады. Азыр муну түшүрүп алса эле бүттү. Ушундай, достор, азыр мени күтүп атат. Азыр могуну аманатты тапшырдым. Кудай буюрса, бул Кочкорбайдын акыркы күнү. Кудайга шүгүр, Кочкорбай жакшы кызмат кылды, артынан нан табып жедик. Бизге ушу мүмкүнчүлүк берип турган компанияга, ээсине дагы Алла ыраазы болсун. Америка чоң, сен болбосо башкасы, дагы башка трак бар буюрса, ошону алып айдайбыз. Ушундай, достор, жаңы трак менен жаңы видеодо көрүшкөнгө чейин тынч болгула, ийгилик болсун баарыңыздарга. Эртеңки Орозо айт майрамыңыздар менен.